Жарык болдуң, жашоомдо жаралдың, жаркыным деп эркелеттиң, сүйө алдым. Жаным менин, жаркыраган алтыным, жарты кылып кимге мени кыялдың? Чогуу! Мен сени күттүм, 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 күттүм ай, жүрөгүм ооруп турат, сага жете албай. А мен өзүңдү издеп келемин, таба албай. Алоолоо оттой жанып, жанып күйдүм ай, неге мен, жаным, сени мынча сүйдүм ай? А мен өзүңдү күтүп келемин тажабай. А мен өзүңдү күтүп келемин тажабай. Калай? Мен силер чыксаңар, кыстырмай калат экен деп ойлопмун. Жок. Мен Неге? Улантып коеюн дедим эле да. Көп күтө бербей жерден мен. Уже Ой, рахмат. Жаңы звезда, гүлдөр уже. Менин бөлөм. О, бөлө, бөлө, бөлөм деп, бөлөм үчүн өлөм. Эмне дейсиң? Бөлөм. Ну, сенен анча эле сулуу экен бирок. Азыр Кыз киши мен да. Эстрадный ырдадым го, Калыбек. Э? Сен гитара менен ырдаганын көрүп, мен деле ырдагым келип кетти. Мен деле гитара менен ырдай элем го. Да. Ыраазымбы? Мен тааныштырайын, а? Ой, Садык, тааныш. Жанагы Расул Маматкуловдун «Жамиля» деген ырын толук адрес менен ырдаса кандай болот? Карагаттай көзүңдөн. Бишкек шаарынын аламы 1-чи району, Токтогул көчөсүнүн 4-дому 2-подъезди, 3-этажда, 11-квартирасында жашоочусу Кулмамат кызы Ай, Жамиля, балдай ширин сөзүңдөн. Бишкек шаарынын аламы 1-чи райондогу Токтогул көчөсүнүн 4-дому 2-подъезди, 3-этаждагы 11-квартирасында жашоочусу Кулмамат кызы. Ай, Жамиля, күндө сага келем. Бишкек шаарынын аламы 1-чи райондогу Токтогул көчөсүнүн 4-дому 2-подъезди, 3-этаждагы 11-квартирасында жашоочусу Кулмамат кызы. Ай, Жамиля, сен карабай өтөсүң. Бишкек шаарынын аламы 1-чи райондогу Токтогул көчөсүнүн 4-дому 2-подъезди, 3-этаждагы 11-квартирасында жашоочусу Кулмамат кызы. Ай, Жамиля. Бишкек шаарынын аламы 1-чи райондогу Токтогул көчөсүнүн 4-дому 2-подъезди, 3-этаждагы 11-квартирасында жашоочусу Кулмамат кызы. Жамиля. Бишкек шаарынын аламы 1-чи Элдин нерви чыгып кетти го. Телефон номерин унутуп калыптым. Кошуп айтып коеюнбу? Я, болду. Сен Болуп кетишкен Тпе, тпе. Бу гүлдү от души алып чыктыңбы же хайп бармайын дедиңби? О, өнөр бар ошойдо. Рахмат. Кол чабып коюңуздар. Жылдыз деген досубуз, кол чабыңыздар. Өзгөбүз ырчы, жарчы, чопочорчу, кошокчу. Алмаз деген гүл тергич бала. Гүл тергич бала. Алмаз Аманбаев, Ыдырыс Оуч. Балдар, силерчи азыр кыргызча ырдасаңарчы, мен орусча курска барып, орусча үйрөнүп атам. Үйрөндүң? Орусча ырдайм азыр. Давай. Мен поддержка кылып турам, давай. Давай. Я тебя всегда буду ждать. Делай! За твою любовь все отдам, все отдам за твою любовь. Я тебя всегда буду ждать. И не буду верить в сердца. А я тебя подожду, я буду ждать тебя, твою услышишь один из сердца друга. Не болду? Сен орустарды уят кылтасың сен. Азыр ырдаган өзүң көрдүңбү? Не болду? Сен сүйлөдүң го. Ы. Сүйлөгөндө оозуңан тамгаларың мүнчүп кетти. Бир тамгам. Бирөө эси болуп калган, ону экөө сүдүрөп алган. Бир тамгам шашылышып өтүп кетти. Болбойт. Кыргызча эле ырдайбы? Кыргызча ырдагыла. Кыргызча эле ырдагыла. Кыргызча ырда. Кыргызчабы? Оо, Анда кыргыз. Айганыштарга арналган ырым бар. Давай, давай, давай. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш. Чачың сенин мынча майланыш, адат болду күндө кечинде. Чымындардан чачың кайтарыш, башыңы жуучу сураныч айганыш. Нормально. Болобу? Шүр болду. Каяктагы нормальный? Баятан бери карап атсам, бир нерселерди айтасыңар. Биздин концертке мына улуу муундар дагы келип олтурат. Мындай кичине салмактуу ырлардан ырдасаңар. Эмне? Мындай салмактуу ырлардан. Мындай оор, мындай эски ырлардан ырдагыла. Мен ырдап берем азыр. Кабыл алып коюңуздар, Актилек Айдаровдун аткаруусунда Нестан Дарижан. Доре, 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 до. Кечип таштап аң-таң, татаң, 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 таң. Жүрөгүм эзилип кетти, эй. Баардык кыйналган күндөрүм эсиме түшүп кетти. Сен дайыма качан кыйналасың? О, студент мамда. Ушундай ырдаш. Тилек, сенин ырың дагы уккубуз келип атат. Жок. Ооба. Бир жолу эле ырда. Эл суранып атат, эл. Эл үчүн. Макул анда, элдин суранычын жерге калтырбай кабыл алып коюңуздар. Актилек Айдаровдун аткаруусунда Нестан Дарижан элдин суранычы менен. Доре, доре, до, ре, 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 ре. Кечип таштап аң-таң, татаң, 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 таң. Кандай арман, а? Так деген маанини кара. Татаң, татаң кылып атпайбы? Кайсы ырчыны көрдүң татаң, татаң кылганын? Актилек, дагы бир жолу ырдап берчи. Дагы бир жолу ырдап берчи. Ырда давай. Мен суранып атам, мен. Сизби? Мен. Болду. Экөөң сурансаң ырданбайт элем. Сиз суранганчы. Кабыл алып коюңуздар. Актилек Айдаровдун аткаруусунда Нестан Дарижан, до ре ми фа соль ля си до, си до, си до, ла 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 ла. Тус, тус. Кечип таштап аң-таң, татаң, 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 таң. Шымиян яман калың экен, айрылбай койду. Шымбы же? Түфүлүбү дейсиңби? Түфүлү. Ремен кайыш. Актилек, дагы бир жолу ырдап берчи. Кыстырбай кылам, мен 1000 сом берем. Мен канча жолу ырдасам ыраазы болосуңар, Актилек, сен ушул ырды качан туура ырдамайынча ыраазы болбойбуз. Ооба. Мен силер качан ыраазы болмоюнча ырдай берем бул ырды. Ырдап жүрө. Ырдап жүрө. Балдар, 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 токтогула. Мен ырдап берейин. Сенби? Мен баягы интернетте бир эже хит болуп кетти эле го. Ошо эженин күйөөсүнүн жазган ырын айтып келдим. Ырдачы. Ырдап берейин. Кеттик. Жак давай. Кечээ кийген көйнөктү бүгүн кийбейм дедиңби? Ар бир тойго ар башка көйнөк кием дедиңби? Апересиң дегенде апересиң дедиңби? Кантип алып берем десем, мен билбейм. Урлук кыласыңбы, көрө казасыңбы, аперес дедиңби? Апересиң дедиңби? Бул бичара. Бол, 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 бол. Тайыр, ошо сенин эжең да ырда. Сен жердешим болсо эле эжем болуп калабы? Жок, мындай кыл. Аз мына экөө сенин үстүңөн күл дагы. Аз мен капталынан күлөм, карап тур. Давай, давай. Казак сага арнап бир ыр жаздым дос. Сага да, именно сага. Таңда чыгам жылдыздарды караганым. Таңда чыгам жылдыздарды санаганым. Ошол топ жылдыздардын арасында Калбек досум сага бала барбы? Бала барбы? Бала, бала барбы? Бол, бол, бол. Бол, бол, бол. Бала жок мага. Аяш мага айтып, ыр жазып келип, Калыбекке сураныч, ушуну Менин күйөөм Садыкка элдин көзүнчө арнап берип коюңуз деди. Ошо. Сүй жөндөш. Сүй жөндөш. Кабыл ал. Сени сүйдүм, буйрук алып тагдырдан. Башкалардын башы бир аз кичине, деди Аяш мага, ито жуулган. Билбейм, кайдан нообашты алгансың. Ито таза дең, башкалардыкы. Бул баш жайда чөмүлгөн бойдон жуулуп элек. Не дейт, досум? 9-кунда. Не дейт? Өзүң бир ответ кылгын, досум. Я буларга маани бербей коеюн. Өзүң эле ырдайсың. Өзүм эле ырдайм. Давай. Бул жигит экен, эл мен маза кылып жүрө берем. Ооба. Маани бербей кой экен. Апам мени сулуу кылып төрөгөн. Кандай? Не дейсиң? Апам мени сулуу кылып төрөгөн. Апам мени сулуу кылып төрөгөн. Төрөгөн. Төрөгөн сулуу эле кылып төрөгөн мунучу. Просто төрөлгөндөн медсестралар ушундай колун алгандан кийин колунан жерге бети менен түшкөн. Бу жерге жетпеген. Колунан түшүп кеткенде прям бети менен медсестранын бутуна түшкөн го. Ошон үчүн мындай деген. Ай, ошо да пайда болгон. Бул ырды өзү негизи мен ырдашым керек. Ким? Мен ырдашым керек. Ырда. Араңардан красавчик бою узун, мындай жактың мен да. Делай. Мен ырдашым керек. Давай. Апам мени бөлүп-бөлүп төрөгөн. Ак бешикке бөлүп-бөлүп бөлөгөн. Туп-тура айтасың. Корасаң туруш дейт. Мына жерден өзү отдельно бир бешик, мына жерден өзү бир бешик, одан нарагы пут кийим коя турган жерге коюп коет. Өзү бул ырды мен ырдашым керек. Ким? Мен. Ырдап көрчү. Мына карап көрсөм мага жарашат экен. Апам мени лөлүманадан таап алган. Менен кийин сен таап алганбы? Мен таап алганын көргөн экенсиң да. Шашпа. Жигиттер, жигиттер. Буларды мен азыр буларды не кылам? Сиз азыр неме кыласыз? Неме кылам? Түндөт деген эле, Макс. Кеттик. Ресторанда болуп жатат той. Үйлөнүп тур Садык менен кой. Алардын бактысы үчүн, алардын сүйүүсү үчүн сүйлөп жатат бир козулуу тайыр. Бир козулуу. Не дейт? Үстүбүздөн күлүп атабы. Шашпа, дыккын кыл. Кирип келди Калыбек менен Бука. Кирип эле жүздү урду Калыбек. Калыбек уйду өрүп коюп, уй торпокту төрөп коюп, торпок заянына жазып коюп, камалып кетти Бука. Жүрөт калам. Буканы каматып берип жүрөбүз да, иштетпай. Ушуну айтыш керек. Мен айтам азыр. Давай кеттик. Дыккын. Тойго келген Ак Тилек менен Така. Подаркасы 35 кап мака. Така маканы жеймин деп, Ак Тилек аны бербейм деп, ортодо эле нифтему жүздү урду Калыбек. Урдуңузбу? Мен экөөнү ургам, жүздү эмес. Мен ырдап берейин, а балдар? Ырда. Мен ырым окула. Кеттик анда. Дыкың эмес, меники башка. Булар дыкың. Сары тоғум бар элең ай, жумурткасы сары элең ай. Менин сүйгөн кызымдын ай, кашы көзү жок элең ай. Жок. Өзүңкү жагы бар, нормальный капкара. Кара тоғум бар элең ай, жумурткасы кара элең ай. Курсагы аккан, шилекейи төккөн, мына жерде калып бар элең ай. Жайладың, досум. Жайладың? 1-0. Сен да жайлайсыңбы? Мен жайлайм. Жайла, досум. 2-0 кылам, карап тур. Давай. Баткенский хит 2020. Кеттик, кабыл албаңыздар. Жигараң тогум бар элең ай. Кандай? Жигараң. О кандай ол? Жигар деген боор деген. Раң деген түс да. Ошондо боордун түсү. Мында, сен мындай кылсаң, булар биздин үстүбүздөн күлө берет. Давай. Баардыгыбыз түшүрө турган кылып, ырдаң заманбап кылып. Заманбап бардык, э? Баткен коюп тура бер. Чечишип бүттүңөрбү? Болду, карап. Аз карап турла. Болду, заманбап хит 2020. Мокрый асфальт тогум бар элең ай. Жумурткасы мокрый. Стоп! Эмне? Мокрый асфальт тоок. Мокрый дейби? Мокрый майлы. Мокрыйың го, майлы. Табабызбы, апарабызбы? Асфальтка эмне бар Баткенде? Силер мынтип ырдасаңар, Кудайга шүгүр тоогум бар эле ай деп. Тайыр. Буларга кошулуп күлүп атат, досум. Мындай кыл. Койду. Кыска баардыгыбыз түшүнө турган, кичине ушу узкий круг түшүнө турган. Кичинекей узкий круг. Өзүбүз түшүнө турган. Сен түшүнө турган, э? Булар түшүнбөсө болор. Болду, сен түшүнсөң болду. Болду. Кара султар, сен түшүнөсүң, анан жалпы кара султар. Болду. Карасуйский хит 2020. Так. Жетим тогум бар элең ай. Жетим тооган болобу? Болот. О кандай ол? Жетим тоок мындай да, Садык. Баягы тоок туусун деп маяка битта тукум коесуң го. Анан баягы маяка тукум тоок тууйм деп үстүнө келип жатат, турат, жатат, турат, жатат, турат. Ошентип баягы маякта турган тукум 20 күндөн кийин чөжө болуп чыгып кетет го. Ошо жетим. Эй, онда баягы фабричныйлар эмне болот? Аны бизде детдомскийлер деп коет. Тамашасы жок эле, жөн эле ырдаш керек экен.